Лично призвал вас. Саламатсыздарбы, кыргыз эли! Биз бүгүн автоунаа ташуучулар Кыргызстан, Кыргыз Республикасынын өкмөт башчыларына кайрылуу жасап атабыз. Анткени Литва мамлекетинен унаалар ташучу элек. Бүгүн эртең менен эч кандай буга чейинки жарыя жок, эчтеке жок эле эртең менен болгон Литва боюнча өзүнүн чек араларын баарын жаап, азыркы күндө Кыргызстандын 50-100дөй жараны үйүнө кетире албай турушат. Мына могу турганын баары Кыргызстандын жарандары, жүк ташуучу балдар. Мындай азыр стоянканы карап көрсөк, 100дөн ашык машиналар турат. Жеңил машинелери, чоң машинелери, бүт баары турат. Ошо өкмөт башчыларга кайрылып суранат элек. Биздин сурообузду Литва мамлекетинин башчыларына чыгып, тез арада чечип бериңиздер. Словно.